Оралда улануу белгилери менен облыстык инфекциялык ооруканага түшкөн окуучулардын саны 126'a жеткен. Онун 12'си үйдөн жедел жардам чакырткан. Окуучулардын барлыгы дене кызуумуз көтөрүлдү, басымыз айналып ауырды деп шагымданган. Текшерүү кезинде мектептин асханасынан ишек таякшалары табылды. Белгили болгондой мектеп директору бир аптага бекиткен ас мазири орундалмай келген. Казыр билим ордасында уакытча сабактар токтотулду. Сондай-ак жумуш бригадасы да кызметтеринен аластатылган. Асхана кызметкерлери, аспашчылар менен эден жуушулар да жумуштан шеттетилип, кылмыштык иш козголду. Тамактан токсиндик улануу диагнозу коюлду. Диагноз салмандык этиология. 126 баланын 95'inde жагдайы жаксарып, кынагатарланган деп багланууда.